Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар. Бүгүн, туугандар, сатууда бир өтө жакшы бир теги бар өспүрүм чыгат сатууга, 2 жашта. Азыр маалыматын алып беребиз. Бир бастырып койчу, бастыр. Таксыр, эми могу атыңыз боюнча бир теги жакшы деп калдыңыз да, аталары линиясы жакшы ат деп. Мунун дагы Сокулукта Шалта деген айылда бажам бар, Беловодскийде. Ошол жакта атасы англичан, баягы 5-5ке чабылып жүрбөйбү эмелер, чоң командада. Ошодо Зорро деген аттын баласы. Зорронун прямой баласы, э? Прямой баласы. Кааласа, алып барып, атасынан бүт бар маалыматы бар, ошого алып барып көрсөтүштүрүп кое берем. Анан эч мен бүт энчик алгам буларды, сата турган деле ой жок эле. Анан ошо айттым го, ниет кылып бир басып. Бастырып, бастырып тура бер, көрөлү. Ошо Бир жакшылыктарга буйруса, жакшылыктарга бир ниет болуп атыптыр да булар, э. Жакшы палбандар өз эме кылса, чапса, ата теги күчтүү, атага чыккан ат болот да. Атка да кароо өтө жакшы болуптур, э. Мына балдарым эле карайт ушуну, өтө, бирок өтө курчу аттардын баары. Чуркаш боюнча ок, огонь да. Бул От эле. Минилгенби? Чыкпай минилген. Үйрөтүлгөн бул дагы, э? Үйрөтүлгөн. Жаңы үйрөнүп атыптыр. Эми Да. слишком үйрөнө элек эми, налево, направо, акырын акырын азыр. Жүрүш жолун билет экен да азыр. Көптөн бери, бир айдан бери миниле элек. Мунун теги жакшы деп коюңуз. Өзүң буяка минет, өзүң төкө машина. Жакшы. Боюн өлчөп көрдүңүзбү? Бою 1,60тын кичине үстү, 1,62. Менин боюм 1,65 да. Ошондо 1,62, 60. Ошондой болуп калат экен да, э, 1,60тын үстү. Бунуңуздун баасын канча дейбиз эми? Муну деле ошо бир 3800гө эле коебуз эл. 3800. Кичине кичине Жакшы. жолуна түшүп берем, нарак берак. Жеп ичине гарантия. Жеп ичкендери жакшы, э? Любой нерсени жейт, батырады. Бергениң жейт деп коюң. Жайы менен арбуз жеди, коон жеди, алма, любойун жейт. Жакшы, жылкынын кароо өтө сонун болуптур буюрса. Буту баскандары дагы өтө жакшы. Төрт буту тең таза экен, э? Таптаза, бири бирден бир жолу такалат, такага дагы жоош. Мына, туугандар, маалыматты болушунча алып бердик. Андан дагы жетишсиз болуп калган маалыматтарды биз номерлерди калтырабыз, ошол номерлер аркылуу байланышка чыгып, бааларын уктуңар. Кеми бар экен, туугандар, ошо кемин дагы сурап, сүйлөшүп. Адрести бир айтып коюң, каерге келип көрсө болот? Ысык Ата району, село Сары Жон, 378тин конечныйын, ошодон 4 километр дачада турабыз. Мына ушул жака келип, туугандар, көрсөңөр болот. Мына баардык маалымат жетиштүү болду деп ойлойм. Ушул номерлерди жазып калтырабыз алдына, ушул номерлер аркылуу байланышка чыксаңар болот, туугандар.